Урматтуу кыргыз элим, 9-май Улуу Жеңиш күнүнө карата Умсунай Эркинбаевалардын жаркын элесине арналган улуттук оюндар: көк бөрү, кыз куумай, тыйын эңмей, ат үстүндөгү жигит өнөрү, эр сайыш, эр эңиш жана салбуурун оюндары боюнча мелдештер Баткен облусунун Кадамжай районундагы Халмион айыл аймагында өтөт. Мелдештерге өлкөбүздүн жети облусунан жана Бишкек, Ош шаарларынан командалар катыша алат. Мелдеш 2022-жылдын 1-майынан тартып 9-майына чейин өтөт. Оюндун жүрүшүндө Кыргыз Республикасынын Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигине караштуу Дене тарбия жана спорт департаментинин алдындагы спорттун улуттук түрлөрү боюнча дирекциясы тарабынан Халмион айыл аймагында курулуп жаткан ат майданына капсула салуу аземи менен биргеликте комплекстүү оюндардан турган иш чара өткөрүлөт. Мелдешти өткөрүүгө спорттун улуттук түрлөрү боюнча дирекция жана Кыргыз Республикасынын көк бөрү, ат чабыш, эр эңиш, салбуурун жана ат оюндары федерациялары менен биргеликте Баяман Баатыр базарынын мүчөлөрүнөн турган уюштуруу тобу жана калыстар тобу жетекчилик кылат. Башкы демөөрчү — Баяман Баатыр базары. Сурап билүү телефондору: Баткен облусунун спорт башкармалыгынын жетекчиси Кубаныч Сайкалов, 0501 280 110. Кыргыз Республикасынын көк бөрү федерациясынын машыктыруучусу Урмат Мусаев, 0701 661 661. Көк бөрү федерациясынын башкы катчысы Рамис Жайлымышев, 0559 943 999. Кыргыз Республикасынын эңиш федерациясынын машыктыруучусу Нурлан Турдубаев, 0700 886 988. Кыргыз Республикасынын салбуурун федерациясынын машыктыруучусу Нурлан Молдокунов, 0700 144 869. Кыргыз Республикасынын ат оюндары федерациясынын машыктыруучусу Максат Батырбек уулу, 0706 37 42 42. Баяман Баатыр базарынын жетекчиси Өмүрбек Разыков, 0777 808 881.